Калган ийинен алыс чыкчу эмес экен. Бир күнү: Коркуп ийинде жата берип, кантип күн көрөм? Атасынан көрө бир баатыр болуп көрөйүн деп ойлоду да, ошол замат ийинен чыкты. Эки жагын каранып, тиштерин арсайтып, жүндөрүн үрпөйтүп, так маңдайда турган арстанды көрө койду да, коркконунан бир орунда катып калды. Арстан коёндун жанына келип: Эй, бакыраң көзүм, калга түштүң, эми сени жейин деп, тиштерин качыратып, эки чайнап, бир жутчудай болду. Коён байкуш эсин жыйып, кантип кутулуштун амалын издеп, акыры арстанга: «Кадырлуу арстаным, жесең жегин, бирок айта турган бир сырым бар», — деп айтты. Анда тезирээк айтып кал. Сен өтө күчтүүсүң, ага толук ишенем, бирок тетиги кудукта сенден да чоң, сенден да күчтүү бир арстан бар. Ал баягы күнү сени жеймин деп ачууланып жатканын уккан болчумун. Обол ошого бир беттешип көр, сенин күчүңдү бир көрүп калайын. Мен кайда качмак элем, анан деле жейсиң да сырттанып, деп жалбырай карады. Өзүнөн күчтүү жан уккан арстан чындап ачууланып: Кана, менден да күчтүү арстанды көрсөтчү, ал кайсы жерде, ээрчитип бар деп коёнго буйрук кылды. Коён арстанды терең кудукка ээрчитип барып: «Ушул кудукта, өзүң карап көрсөң», — деди. Арстан кудукка эңкейип карап, өзүнүн сөлөкөтүн суудан көрдү да: Мен ушул саксайган арстандан кантип эле кем калайын, кана, кармашып көрөлү деп, ачуусу менен кудукка секирип түштү. Сууга барып шалп этип түшүп, тумчугуп эле. Ошентип коён амал менен арстанды өлтүрүп, аны мактоо тура деп секирип.